Сен ақшыма келіп қатырмай жүрді бақсау. Аял киши эркекти сабап жаткан видео Карасу районуна караштуу Дыйкан кыштак айылында орун алган. Мында чечилбей калган жер маселесинен улам тараптар арасында пикир келишпестик жаралган. Чырдан улам тасмадагы Сүйүмкан Абытова жабырланып, бирок социалдык тармактарга каршы тараптын тарткан видеосу жарыяланып кеткендигин анын жактоочусу билдирди. Алар келип аларга пычак такап, неме кылып коркутат. Анан балдары чуркап айтып атпай, менде анын башка экинчи вариант версиясы бар. Апа, муну аке мага пычак сайган, пычак такады эле десе анан Сүйүмкан барып акчаны алып, мен жокто келип балама пычак саясыңбы деп туруп беттен чаап атпайбы. Ошол видеонун булар өздөрү тарткан версиясын силерге берип атат. Анын баласы тарткан версиясы менде бар. Бул жерде кылмыштын бети ачылбай эле кылмыш бурмаланып, чайпаланып, бул жерде максат болгон кылмышты жоюу. Мындан улам жабыр тарткан Сүйүмкан Абытованын адвокаты жакындары келип маалымат жыйын берди. Алардын айтымында Абытова 2019 жылы Төлөйкөн айылынын айылдык өкмөтүнүн 2 жер тилкесин алган. Ал жерге үй куруп жаткан учурда белгисиз жарандар келип жерди бошотуп коюусун айтып, ур токмокко алган. Мындан улам жабырлануучунун жакындары тийиштүү тараптар мыйзам чегинде көзөмөлгө алып берүүсүн өтүнүшөт. Кызым тура албай жатат. Жети баласы ким көрөт? Мен 80дан ашып кетпесем, өзүмүн дәүленем бар. Sizden sunamam şularda kamadı berim. O pulu pulu varlar şunda arkası ne işin var vurup kete veriyor. Ayak işini kanda yeke kurat. Bunlar geri bu. Al yüzden batı ses bir. Bunların arkasında adamlar varken en bunday bey beş aldığımda özün rolü kurmuş. Kor devir sakır bizde zakon işteyim işte veriyor. Karupça de. Karupça maşa aylık metre durat. Gosservisler durat. Arkitektura durat. Bir adamda üç Үч адамга бир кызыл китеп бар, өзүңөр разы болосуңар. Мына ошо коррупцияны караган адамдар. Ал эми аялга эч кандай кол көтөрүү болбой, тескерисинче ал урду деп шектүү делген тарап. Ошондой эле жер тилкеси мыйзамдуу түрдө өзүнө караштуу экендигин айтат. Мени каласынча уруп алды бирокча. Уруп, анан кийин апам менен тең кишиге мен аял кишиге кол көтөрбөйм мен. 2017 жылы мен Зулайка деген эжеден үлүш катары үлүш болгон үчүн үлүшүн сатып алганмын. Ошол боюнча мен үлүшүн айыл чарба багытында иштетем деп алганмын. Кийин эле ушундай стройкалар жүрүп кетти. Анан мен өзүм да түшүнбөй калдым, кандай болуп кетти, эмне болгон боюнчачы. Карасу районунда сабалды делген аялдын арызы мыйзам чегинде каралып жатат. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Аталган факты 3-чү июлда Карасу райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Жазы кодексинин 266-чы беренесинин эң баштык 1-чи бөлүгүнүн негизинде каттоого алынып, алгачкы текшерүү иштери башталган. Мында АР 2019 жылдын январь айында АС аттуу аялга ага Дыйкан кыштак айылындагы бир жер участокту эч кандай кызыл китеби жок, $23,000 сатканын, 2019 жылдын февраль айында жер участок үчүн деп $13,800 акча алып, андан сырткары курулуш иштерине короткон 40,000 сом акчасын ушул күнгө чейин бербей, же болбосо жер участоктун кызыл китебин бүтүрбөй, ар кандай шылтоон айтып, алдап жүргөнүн билдирген. Бул окуя боюнча топтолгон материал Карасу райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Жазы кодексинин 204-чү беренесинин 1-чи бөлүгүнүн алдамчылык негизинде катталган. Сүйүмкан Абытованын сабалгандыгын тактоо боюнча соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы чыга элек болгондуктан сабаганга шектелген жарандарга карата юридикалык баа бериле элек. Ал эми талашка түшкөн жердин мыйзамдуулугу текшерилүүдө. Ошондой эле Абытованын 2 жыл мурунда ушундай эле окуя менен кылмыш жаза кодексинин 166-чы беренесинде көрсөтүлгөн алдамчылык менен соттолгону белгилүү болгон. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.